Өткөн жылдын 17 ноябрында Кыргызстандын бардык жергиликтүү кеңештеринде депутаттарды шайлоо болгон. Талас облусундагы Бакай Ата айылында ошондой аталыштагы шайлоо болуп, жергиликтүү кеңешке депутаттар шайланган. Бирок келген депутаттар ордуна отура элек жатып, шайлоонун эртеси нааразычылыктар башталган. Жалпысынан бул айылдын борбордук бөлүгүнөн 9 талапкер атсалышкан. Компьютердик урна аркылуу эсептелинген добуштардын жыйынтыгында Батырбекова Кенже аттуу талапкер 321 добуш, Мирлан Исабеков 304 добуш, Апас Алымбеков 300 добуш алса, Азамат Каработоев 299 добуш топтогон. Ал эми жеңүүчү талапкерлерден кийин эле көп добуш топтогон Назира Райымбекова жана Асан Мураталиев автоматтык түрдө резервдеги талапкерлердин саппашына чыкмак. Бирок 2021 жылы батыш балуттарына ылайык БШК 30% гендердик квотаны негиздеген. Ага ылайык участкалык шайлоо комиссиясы талапкер Азамат Каработоевди эң көп добуш алганына карабастан резервге калтырып, анын ордуна 208 добуш алган Назира Райымбековага депутаттык мандатты ыйгарган. Бирок жергиликтүү кеңештердин депутаттарын шайлоодо мажоритардык шайлоо системасы колдонулат. Мажоритардык системага ылайык ар бир округда эң көп добуш алган талапкер жеңүүчү болуп эсептелинмек. Эгерде мыйзамда ушул нерселер каралса, талапкер Назира Райымбековага кандайча мандат ыйгарылганы чоң суроону жаратууда. Участкалык шайлоо комиссиясынын төрайымы Дилбара Камчебекова жана катчысы Турсуналиева Айнура мыйзамга ылайык кол санак кылышат. Жалпы шайлоочулардын 715 бюллетенин ичинен автоматтык эсептөөчү урна же компьютердик аппарат 11 бюллетенди жараксыз деп тапкан. Балейнин баарына ошол 11 жараксыз бюллетендин 4-өсүн жарактуу кылган участкалык шайлоо комиссиясынын жетекчилигинин чечими себеп болгон. Тактап айтканда, шайлоонун жүрүшүнө башынан аягына чейин көзөмөл кылган участкалык шайлоо комиссиясы кол санак өткөрүп, 11 бюллетендин 7-өсүн чындап жараксыз деп тапкан. Калган 4 бюллетенди шайлоо комиссиясы талапкер Апас Алымбековго берип салганда башаламандык келип чыккан. Ошентип 300 добуш алган Апас Алымбеков 304 добушка автоматтык түрдө ээ болуп калат. Мындай одомдо мыйзам бузууга күбө болгон Асан Мураталиев комиссиянын төрайымы Дилбара Камчебековага арыз жазат. Арызда талапкер шайлоону жокко чыгаруу боюнча талабын койгон. Бирок эмнегедир Дилбара Камчебекова талапкердин арызын кабыл алуудан баш тарткан. Бул окуядан соң башка дагы талапкерлер Азамат Каработоев жана кошуна шайлоо участогунун талапкер Айгүл Дүйшенова Асан Мураталиев менен бирге дароо Бакай Ата аймактык шайлоо комиссиясынын төрагасы Бообек Чүкүтаевке арыз жазган. Алардын да арызы канааттандыруусуз калтырылган. Тараптардын кийинки кадамдары Бишкекте шайлоо жана референдумдарды өткөрүү боюнча борбордук комиссиясында уланган. 23-24 ноябрдагы Боршайкомдун отурумунда Бакай Ата районунун аймагындагы шайлоонун жыйынтыгы жашыруун өткөндүгү үчүн Узарбек Жылкыбаев төрага Бообек Чүкүтаевке жана БШКнын таластагы өкүлү Ашыркул уулу Кенжебектин аракетин сынга алса, БШКнын төрайымы Нуржан Шайдуллабекова тартиптик эскертүү берген. Бирөөз айтып атам, сиз айтсаңыз эмнеге чакырган жоксуздар? Өзүңөр эле карап койгондор кандай болот? Бул жерде жөн мисалы ушунчалык биз жанатан бери карап атабыз, көп эле ушундай болуп атат да, аймактык шайлоо комиссиялар. Жеринде чакырып, түшүндүрүп, бул мыйзам. Мына азыр канча айтса деле мен мисалы мыйзам талабы деп айтып берип атам. Бакай Ата айылдык кеңешине талапкер. Бизде 17 ноябрда болгон шайлоодо коррупциялык бир көрүнүш менен кечки 8ден 2 мүнөт өткөндө шайлоо тилкеси жабылды. Бул жерде отургандарға предисторияны айтып кетсем. Анын ичинен АСУ 11 бюллетенди жараксыз деп тапкан. Бирок УШК төрайымы катчысы менен анан байкоочуларды бул жерден добушка коюу менен чечишкен. Бул биринчи мыйзам бузуу болгонда, анан номер 1 талапкерге 4 добуш ыйгарып коюп атат да. Ушул жерден эле конфликттин кызыкчылыктары жаралганы байкалып калган. Бул шайлоодо республика боюнча аралыктан шайлоого мүмкүнчүлүктөр мамлекет тарабынан түзүлгөн. Аралыктан келген добуштардан талапкер Азамат Каработоевке 2 добуш ыйгарылып, жалпысынан 301 добушка ээ болуп, Апас Алымбековдон 1 добушка алдыга жылган. Участкалык шайлоо комиссиясы жараксыз бюллетендердин арасынан жарактууга алып өткөн. Ошол себептен добуш берүүдөгү натыйжа бир аз айырма болуп, ушул талапкерлер нааразычылыгы жаралган. Ошо талапкерлердин арасында немелердин добуштардын айырмасы канча экен? Азыр аймактык шайлоо комиссия айтып берет. 3 талапкердин ортосундагы добуштар 3 добуш, 2 добуш, анан бирөөсүндө дагы 2 добуш менен айырма бар да. Жашыруун болот, күмөн санак деп атпайбы? Негизи ал жерде байкоочулар да отурат да.
Эмнеге алар келип туруп буларга неме айтышпайт? Мисалы өздөрүнүн Каработоевдун байкоочу отурган бул 2 киши бекиткен байкоочу кылып бирөөсү отурган ошол участокто болгондо дагы эжеке ошол жерден ошибка кылып туруп байкоочуларга дагы добушту бердиртип туруп макул дегиз туруп добуштарды санап чыгып атат. Ошол жараксыздан алынган 4 бюллетенден жарактууга чыгарып 4 бюллетенди. Кандай күнүм болуп атат билбейм да бул жердечи. Бообек Сапаралиевич, сиз биз ачык айкындуулукту сактабасак, ошол принципти биздин ишмердүүлүгүбүздө дайыма ушундай күмөндөр болот. Сиз бизден сурап атасыз, кандай күмөн болушу мүмкүн. Эмне үчүн анда бул маселе жөн эле каралган жок, ачык. Чечимди алдан өчүрө алыңызчы эле. Айтты. Жооп берип эле койдум. Неге? Мен сизге кагаз бердим, болду, ошону алыңыз. Алсаңыз аласыз, албасаңыз айттым го мен сизге жогору жакка барып туруп кайрыла бериңиз. Хорошо, протоколду бербейсиң категорически. Себебин айтып болсуң. Себебин айтпайм. Вот мисалы биз БШКда биз убакыт таптык, аны кароого жумушчу топ жарым күн карады. Азыр биз карап атабыз БШКнын отурумунда. Анан аймактык шайлоо комиссия дагы ушул маселе, ушундай маселелерди өз учурунда карап коюш керек. Өз этабында, өз деңгээлинде. Ошондо анан мындай маселелер БШКга келбейт, борборго келип түшпөйт. Биздин Бакаятта шайлоо комиссиясына арыздарды жана даттанууларды кароодо мыйзамдын талаптарын сактоо боюнча эскертүү жана эскертүү берүү. 3-чү пункт бул Искендер Торобаевичтин сунушу менен ошол жерде ошол участка боюнча кайра санап чыксак деген сунуш болуп атат. Анда ошол чечим долбоорун добушка коем. Добуш берсеңиздер, ким макул? 11 макул. Жогоруда биз сөз кылган талапкер Апас Алымбековго кандайча 4 добуш чыгарылып кеткен? Бул суроонун жообун издеп көрүүгө аракет кылдык. Участкалык шайлоо комиссиясынын катчысы Айнура Турсуналиеванын айтымында добуш салуучу компьютердик урна жараксыз деп тапкан 11 бюллетендин 4-өсүн жарактуу добуштарга кошуп жибергенин айткан. Бул тууралуу ал 2 декабрда Бакаята аймактык шайлоо комиссиясындагы БШКнын талабы менен өткөн кол санак учурунда айткан. Yok, niye? 13 yaraksız. Bilmezsen Hasan. 13 yaraksız bol çıkmadı. 13 yaraksız bol çıkmadı. Anın içinden biz 4 önü jaraktuğu aldık mı bonuska koyduk. 4 önü jaraktuğu aldık. 4 önü gelip. Талапкер Асан Мураталиев жараксыздан жарактууга алып чыгарган 4 бюллетенди көрсөтүп берүүнү шайлоо комиссиясынан суранган. Бирок жергиликтүү шайлоо комиссиясынын жетекчилиги далил катары көргөзүп бере алышкан эмес. Мына кошулган азыр айтып атпайм, мынакей аралашып калган, тияка жыйынтык чыгап берип атат. Yok, 4 ay anlaşmalar. Yaraktı bültende. Olup durunuz. Siz bunda ufak ile. Кандай ошо бюллетени 4. Hasan birinchi uğup turup dinlemez. Участкалык шайлоо комиссиясынын жыйынтыгына нааразы болгон Асан Мураталиев менен Азамат Каработоев БШКга арыз жазган. БШК арыздарды кабыл алып, аймактык жана участкалык шайлоо комиссиясынын башчыларына ачык айкындуулукту камсыздабагандыгы үчүн эскертүү берип, добуштарды кайра санак жасоону чечишкен. Эң кызыгы, добуштарды кайра эсептегенден соң 2 башка айырмачылык чыгып, 5 талапкердин добуштары кемип калган. Мирлан Акенки 306 чыккан, берден 305 чыкты, бирөө кем болуп калды. Азаматтыкка 301 чыккан, берден 298 чыгып калды. Мураталиев Асан Акенки 170 болгон, берден 168. Айпери 95, Назира 208, Гүлшайым 103 болгон. Niye eme sanasana bile kayıtları turan eşi olarak misali cenabı aparattan 99'da 799 kayıtta 98 bolup kaladılar niye? Бул жагдайда комиссиянын төрайымы жана катчысы чарчап калгандарын себеп болгонун айтып өткөн. Неме основнойлорга туура эле чыкты, бирок бираз бир эки айырма болуп калды. Мүмкүн ал биздин чарчапта калганыбыздан болдубу, же жана отметка кылып аткандан да болдубу, бирок бул жерде мындай особенно грубый нарушение деле эчтеке болгон жок. Чоң айырма болгон жок. Ал эми 4 добушту өзүнө ыйгарып алган Апас Алымбеков болуп жаткан жагдай боюнча эч нерсе айта алган жок. Мен эч себеп Эң эскиси таза багы. Таза эчтеке неме кылган жокмун мен эч.
Мен өзүмө таптазамын, эчтеке. Мен эчтеке таптазамын мен. Булар эмне кылды алып келебиз, эчтеке. Мен интервью бере албайм. Мен өзүм Бакай Ата райондук спорт комитетинин. Жогорудагы окуяда төрайым Дилбара Камчыбекова жана катчысы Айнура Турсуналиева менен талапкер Апас Алымбековду эмне бириктирет? Алардын бири-бирине кандай байланышы бар? Кийинки чыгарылышта сөз кылабыз.